Ош муунун Ыйман гимназиясы 2022-23 жаңы окуу жылы үчүн 8, 9, 10 жана 11 класстарга окуучуларды кабыл алууну жарыялайт. Жаңы окуу жылына окуучуларды каттоо 2022 жылдын 15 августуна чейин уланат. 20 августта саат 00:00дө Ыйман гимназиясында кыргыз тили жана адабияты, математика, тарых жана логика предметтеринен жазуу түрүндө сынак өткөрүлөт. 21 августта аңгемелешүү өткөрүлүп, 22 августта гимназияга кабыл алынган окуучулардын тизмеси жарыяланат. Заманбап билим, улуттук тарбия. Гимназияда мамлекеттик стандарттагы сабактар менен биргеликте түрк тили, араб тили, дин таануу сабактары, тез окуу, 10, 11 класстарды жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо, предметтик ийримдер, улуттук тарбия сабактары окутулат. Мындан сырткары окуучулар жатакана, үч маал ысык тамак, окуу китептери менен камсыздалат. Окуунун эң мыктылары ар чейректин жыйынтыгы менен стипендия алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Окуучулар мамлекеттик университетинин бардык мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдалана алышат. Гимназияга каттоо электрондук түрдө жана окуу жайдын өзүндө жүргүзүлөт. Катталуу үчүн документтер: туулгандыгы тууралуу күбөлүктүн көчүрмөсү, окуган мектебинен маалым кат, 3-4 өлчөмүндөгү алты даана сүрөт. Онлайн катталуу атайын программанын негизинде жүргүзүлөт. Биздин дарек: Ош шаары, Исанов көчөсү, 75-2. Болжол: медицина жана теология факультеттери. Байланыш үчүн телефондор. Биз тууралуу кеңири маалыматты расмий Facebook, Instagram баракчаларынан жана дагы YouTube каналыбыздан алсаңыздар болот. Билим менен ыйманды ширелиштирип окугуңуз келсе, анда сизди Ыйман гимназиясында күтөбүз.